Акчабызды, тапкан мал дүйнөбүздү, пешене тер менен иштеп аткан мал дүйнөбүздү, адал эмгегибизди туура жолго сарптайлы. А бирок кээ бирлер бар, кечээ курултайда президентибиз дагы айтты ошол жерде, бизде мына ушундай болуп калыптыр дейт. Эмне? Кредитти алат дейт, кредитти алып туруп, анан ошол кредитке той кылышат дейт. Максаты балам элден кем болбосун деп дейт. Өзү сен арам акча алып туруп, өзү негизи бул хадистерде айтылат, адал акчаны арамга жумшоонун зыянчылыгы ошончолук чоң. А сен арам акчаны алып туруп арамга жумшасаң, анын күнөөсүнү эми, наузубилла, кудай сактасын. Дагы анын максаты эмне? Кредит алып той кылгандардын максаты балам элден кем калбасын деп айтат дейт. Балаң ошол кредиттин аркасынан, бир күндүк той бергендин аркасынан кайра элден кем болуп атат. Эмне кылып бир күнгө сарптап атасың, бирок анын бир атайын бир дайын бир жумушу жок. Ошол тойду кыласың, ошол кредит алып той кыласың, той кылгандан кийин балаң кайра Россияга кетип атат. Үй бүлөнүн бакытыны, бала чака багуунун бакытыны, балдарды жакшы тарбиялоонун бакытыны балаң көрбөй калып атат. Ошол бир күндүк арзуу максаттарды деп, бир күндүк тойду деп.